Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Азыр биз Кара Балта шаарынын травматология бөлүмүндө кечээ күнү кечинде мына ушул жерде турган 19 000 сомдук компьютерду жоголгонуна байланыштуу тез аранын ичинде, ыкчам иретинде бул жака компьютер керек болгонуна байланыштуу кайрылып жатабыз. Мына ошондуктан сиздерден суранарыбыз, колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды берип койсоңуздар. Бул балким, бул садакай жария деп айтылат. Жана ошондой эле адам, инсан кайтыш болгондон кийин дагы сообу жетип туруучу садакалардын бирине кирет. Андыктан, урматтуу бир туугандар, келиңиздер, 5 сом, 10 сом болобу, кимдин канча колуңуздардан келишинче, мүмкүнчүлүгүңүздөргө жараша жардам берип, акчаларыбызды жакшы жакка жумшаганды Кудай Таала баарыбызга насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.